Oğurlu oğlumdu Ош облустук соту 12 жылга камап койду деп Араван районунун тургуну Дилмурат Шарафудинов айтып чыкты. Анын айтымында 29 жаштагы уулунун 10 жылдан бери эки бөйрөгү иштебей, күн алыс гемодиализ алып жашап келет. Мындан 1 жыл мурун адам өлтүрүү кылмышын жашырган деген шек менен кармалган. Уулу күйө болуп калганы үчүн оорусуна карабай көп жылга кесип жибергенин айтышып, дарыланып турбаса өмүрүнө коркунуч жаралат деп жатышат. Соттордун бул оору боюнча маалыматы жокпу? Жактоочудан оорусу качан айгат деп сурашыптыр. Өмүр бою 2 күн сайын гемодиализ алышы керек. Баламды түрмөдө гемодиализге алып барышпайт да. Болбосо кан менен сийдик аралашып, аба жетпей каза болот. Биз комиссиянын дарыланышы керек деген чечимин алып барсак да, сот караган жок. 25 октябрда бизди да чакырбастан 12 жылга эркиндиктен ажыратыптыр. Айыпталуучунун жакындарынын айтымында Азатбек Шарафудинов бөйрөктүн 4-чү стадиядагы рак илдетине чалдыккан. Ал иштебей дарыланып гана жашайт. Кыргаша болгон күнү күнөөлүү деп табылган досун жеткирип койгонун айтышууда. Негизи айыпталуучу камалып, анын шериги өлкөдөн чыгып кеткен дешүүдө. Буга чейин Иш Араван райондук сотунда каралып, Азатбек Шарафудиновду 5 жылга пробациялык көзөмөлгө алышкан. Мындай чечимге нааразы болгон жабырлануучулар Ош облустук сотуна арызданышкан. Чыныгы күнөөлүү камакта жатат. Менин уулум капысынан гана катышып калган. Азыр аны гемодиализге алып барууда көйгөйлөр болууда. Убактысынан кичине кечиктирсек, дем жетпей өмүрүнө коркунуч жаралат. Мисалы, буга чейин араң суранып, убактысынан өткөрүп, ооруканага алып бардык. Дарыгерлер кечиктирдиңер деп урушту. Балам суукта жатса болбойт. Ушундай жагдайын кантип сот билбейт? Же алар дипломду акчага сатып алганбы? Мен президенттен жардам сурайман. Ушул маселеге жардам берип койсун. Азатбек Шарафудиновтун жактоочусунун айтымында абакта дарылоого эч кандай шарт жок. Ал Ош облустук соту болсо, токтомдорго көңүл бурбастан толугу оорусун текшербестен туруп камакка алды дейт. Шарафудинов Азатбек бул боюнча кылмышка эч кандай катыштыгы жок. Ал адам боюнча катыштыгы бар адамдар, күнөөлүү адамдар өз күнөөсүн толугу менен мойнуна алып күнөөлүү сот камакта 296 токтомунда бар. Шектүүлөрдү камакта кармабай, кармоого болбой турган айыкыс өнөкөт тарт ооруларынын 9-чу пунктун эске албастан сот залынан камакка алып Ош областтык соту гемодиализ бул диагнозунда толук билбестен, толук текшербестен камакка алып койду. Бүгүнкү күндө кассациялык тартипте даттанып атабыз. Азатбек Шарафудинов 2013 жылдан бери Ош облустук ооруканасында, 2019 жылдан бери Ош шаарындагы гемодиализ борборунда дарыланып жатканын дарыгери Алимжан Ташматов ырастады. Жумасына 3 ирет гемодиализ албаса өмүрү коркунучта калат дейт. Мындай дарылануу өмүр бою улан арын кошумчалады. Острый почтый недостаточность менен ооруп түшкөн өзү, гипертонический форма менен. Ал дегени эки бөйрөгү иштебейт, эки бөйрөгү куруп калган. Сумошный почек деп коет. Ошо 2013 жылы түшкөн, 2013 жылы декабрда анан диализ алып башталган. Бир жумада 3 жолу диализ алат. Ар диализи 4 саат 15 мүнөттөн болот. Эми условия начар болсо өмүрүнө коркунуч бар. Мына сиздерге жумасына 3 жолу келип гемодиализ алат деп койсо, убакыт саатын өткөрбөй келип алып туруш керек дейт. Кечигип калса өмүрүнө кечигип калса коркунуч бар. Ал эми Ош облустук соту айыпталуучуга тергөөдө коюлган айып боюнча жазасы бекитилгенин билдирди. Мекеменин маалымат катчысы адамды мыкаачылык менен өлтүрүү беренеси менен айып тагылган менен Азатбек Шарафудиновко эң төмөнкү жаза берилгенин айтты. Эгер ден соолугунун абалы оор болсо кайра сотко кайрылса болот дейт. Иш материалдарында тастыкталган жагдайларга, ошол соттук процесстерде аныкталган жагдайларга ылайык адам өлтүрүү беренесинин өзгөчө мыкаачылык менен өлтүрүлгөн жабырлануучу. Ошондой эле адамдардын тобу тарабынан алдын ала бүтүн боюнча 122 менен 7, 12, 16 пункттар коюлган бул жердечи. Ошон үчүн баягы соттук коллега ошол чечимге келсе керек. Бирок мен соттун эмесине мынча жыл берилди деп мен комментарий бере албайм. Ошо 12 жыл минимум берилген бул жерде. Негизи өмүр бою берилет ошол пункттар менен. Бир оор акыбалда болсо, ден соолугу анда сотко кайра дагы кайрылууга
укуктуу. Азатбек Шарафутдиновдун соту мындан 2 күн мурда болуп, ал сот залында 12 жылга эркинен ажыратылып камалган. Жакындары анын саламаттыгы үчүн калатырланып, президент Садыр Жапаровко жазасын жеңилдетип берүүсүн сурап кайрылуу жасашты. Зыягүл Болот кызы, Асылбек Турдалиев, Бейтарап, Ош шаары.